Алгачкы кардарларыбыз Аралбаев Бактыгул Базаркуловичти чакырабыз. Үйлүү болушуңуз менен куттуктайбыз. Биздей болгон жаш үй бүлөлөргө абдан ыңгайлуу экен. Чоң рахмат сиздерге. Бүгүн топтомуу ипотека уникалдуу социалдык программасынын расмий бет ачары болду. Долбоор Кыргыз Республикасынын урматтуу президенти Садыр Нургожоевичтин демилгеси менен жана Элдик банк жана мамлекеттик ипотекалык компаниянын тарабынан иштелип чыккан. Бул уникалдуу долбоор десем да жаңылышпаймын. Сертификаттарын алып аткан ипотекалык программанын катышуучуларын да куттуктайбыз. Топтомоо ипотекасынын максаты бул Кыргызстандын жарандары, анын ичинде жана чет өлкөдө иштеген, эмгектенген мекендештерибиз үчүн турак жайды жеткиликтүү камсыз кылуу. Кийинки кардарыбыз Назирова Санат Назировна. Баарыңыздар батирлүү болушуңуздарды каалайм. Негизги артыкчылыктарынын бири кепилдик камсыздоонун жана кирешенин тастыктаган документтери тапшыруунун зарылдыгы жок. Долбоордун механизми боюнча программанын катышуучусу ала турган үйдүн наркын 30% өлчөмүндө Элдик банкка топтойт. Андан кийин ал турак жайдын наркын 20 пайызга өлчөмүндө 5 жылга 10% менен жеңилдеткен насыя менен беребиз. Калган 50 пайызын жаран МИКтен 8% менен 15 жылга алат. Кыскасы, жалпы мөөнөтү 20 жылга таандык болот. Баарыңыздарга сунуштайбыз. ГИК компаниясына жана Элдик банкка ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат.